коомдук жана саясий ишмер Нурлан Мотуев милиция тарабынан 48 саатка сот тарабынан баш коргоо чарасын караганга чейин убактылуу кармоо жайына киргизилди. Бул тууралуу анын жубайы биздин агенттикке кабарлады. Маалыматка ылайык ал улуу таралык кастыкты козгоого айыпталууда. Бул окуя тууралуу официалдуу органдар маалымат бере элек. Булак Назар Ньюс КЖ. Камалып кетсем кыргыздар өзүбүздө экинчи соттогу улут экенбизди эсептей бериле. Дунган деген сөз үчүн камайсы бүгүн. Мисалы булар ай ансыз эле булар привилегированный состояниеде. Эмнеге баткен согушуна башкан жок булар. Шулар мына башка улуттар, башка башка жок кыргыздар бар. Кыргыздар бар өлдү ошол кырылдылар. А, кстати, баткенде эки согуш болду, туурабы? Тажиктер болсо. Махабат, сен эми банктын ОЗЭКи айтып кетсең, ОЗЭКи айтып э. 0554-00-70-84 М-банк номерим. Махабат Б деп чыгат. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде бул кыздын акыбалы өтө оор. Күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, арыктап бараткан учуру. Ушул Индия мамлекетине эжекебиз донор болуп, пересадка үчүн барганы турушат. Ошол себептен ал жакка 40 000 доллар каражат керек экен эле, 2,5 000 доллар чогулуп, азыр 37 500 доллар жетпей турган учуру. Келиңиздер, туугандар, 100 000 деген 200 000 деген адамдар көрүп атат. Кайда жер карабай өтүп кетпестен, ушул кыз үчүн колуңуздардан келген эхсаныңыздарды берип кетиңиздер. Зерикпестен бүгүн туруп ушул видеону көрүп турасыздарбы? Терминалга барып, эгер М-банктан сала албагандар болсо, терминалдан барып, М-банк тандап, ушул кыздын өзүнүн М-банкына которуп койсоңуздар болот. Жана ошондой эле чет өлкөдөгү иштеген мекендештер болсо, ушул эжебиздин Сбербанкына каражат салып койсоңуздар болот. Мынакей көрүп турганыңыздардай, кыздын боорунан ушундай сары суюктуктар чыгып, күндөн күнгө кыйналып аткан учуру. Мен сиздерге 2024 жылдын 8 ноябры бул 5 күн жума күн болот экен, ошол күнү сиздерге отчет кылып туруп дагы бир жаңылыктардан видео кылып чыгарамын. Ошол аманатыңыздар бүт бардыгы келип түшүп атат кызга дагы, эжеге дагы. Анын ичинде 1000 сом, 5000 сом которгондор да бар. Ошол ошондой которгон инсандарга Аллахым чын дилден мен дагы сиздерге ыраазымын. Алла дагы ыраазы болсун сиздерге туугандар. Анда тажик эле тажик деп тажигиле тажик аттарын улуттарын айтып улуттан бери замандап сөгүп боктогон киши кылган жок, туурабы? Ошо мидий баш болуп сөктү. Эмне анда жандар чыгып келет, тажик дешет аттарын, баса баса бере дешет, оңго чейин чуркап бүтүнө ыз чугузуп. А эмнеге жөн жай турмушта башка улуттардын атын айта албайбыз? Мисалы ошол дунган уйгурду айтып койгон үчүн эле эмне баса калып улайсыз. Ошол МВД лице колон делогос коп. Бул эмнеге? Бул эмнеге эки жүздүү? Анын айтпай эле койгула кошолганда аттарын айтпай койгула. И анан булардын бирөөсү да басып барган эмес, туурабы? Бирөөсү да баспайт, бирөө да басып барган эмес. Анан эле жанталашып эле привилегия требует, өздөрүнүн укуктарын требует, жандары чыгып WhatsApp группаларына послать этип ушинтип коюп туруп отуруп дешип. Түшүнбөй эле сөздү. Мен ал эле жалпы сөздү улутта сөз жок болчу жайрдан. Бул азначай биздин кыргыз улутунун коркок акыбалга келген булар. Коркуп отуруп. Сүйлөгөндөн коркуп алганбыз. Баягы үч дунган мошенниги боюнча айткан чырдын экспертизасы бүгүн чыкты натыйжасы. Саат 5:00 Свердловской РОУДуга чакырышты. 47-чи кабинетке барам буюрса. Анан телефонун айтсын, жыйынтыгын айтпай койду. Эми бирден эки гана жыйынтык чыгат. Межнациональный розыск бар деп айтат. Же улуттар аралык розыск берде жок деп айтат. Жок десе кете берүүңө дейт. Бар десе колонун деле кошулуп калып салышы мүмкүн. Анан бул эмнени белгизет эси калып салса? Анткени Кыргызстанда жүрүп кыргыздар өз элибизде экинчи сорт элибиз өз жерибизде. Ушундай жыйынтык чыгара берди анткени. Анткени билесиңер ал видеону мен өткөн видеолорду толук түшүндүрүп бергем. Эч кандай жалпы улутка тил тийгизген эмесмин дунгандарга. Үч мошенниги айтып койгом. Болгон дунган деп атап койгом. Дунган ребята деп дружественный том болчу. Анан ошондон тиги МВД өзүн өзү өлтүрүп жүрөкөрчүп, чочуп, жүрөктөрчүп, жандар чыгып экспертиза салып ушинтишти. Эми эмне камаса камактан корккон ким бар? Эчким корккон жок. Анан сразу айтып коеюн. Бул ошо межрелигиозный, межнациональный барып күчкө айтып салган зона түрмөлөрдө ошолор чогуу отурат. То есть в основном шариатчиктер, шариатта ошо исламисттер да террорчулар ошолор башчыдечи. Анан айда шарият менен жашайт, бирине бири баягы черный келесоо закондору жок. Силер ойлобогула, мен особенно менин душмандарым мына черныйлар жамандап арасына түштүм деп. Мен арасына түшпөйт, мени салбайт булар, мени түшүшпөйт, коркот өздөрү.
Мен кошто терестер кошот. Опять барып сезосун алабы, зонасын алабы, терестерден асын кошуп атпа. Көнүп калган. Өзүм отуруп чыкканымдан 5 жыл мола. Арасына кошуп кот. Андыктан жыргабай тургула. Чоңдорго мезактар алат. Мен ошо нартадан отурам. Так что ошондой. Ну эми 10 жыл мурун анда түшүнөбүз. Facebook'tan misalı orslarma kaşını tişken de ors ulusunda bolar. Jurnalistler tegi bolar. Alar men aytsa ke jeng salam. Mende jeñişimde kıyım bolardı. Jaş obrazın aytıp etkin simusun min sonra aytsa jeñ etti. Ama jeñilip çıngırıp çıçıp barıp mezin astıp al kesti Atambayev Putin'den korkkonu men kamap yegen. Nolar al kesti orslardan korkpoyduñar deydi. Emi kakoyto duñganın üç baş eli üçin kamalıp ketsem anda bilbeyim anda. Kırstalanda, Kırstanda titulluk ulutustu aytpayla koyuşkan da. Başkalar bizge başta mini olgan, korkoluz, oşol gözün karap jaşaysız, oşol juyunup jaşaysız dep anda özüm jiñtik çıkara berdim. Al emi orustarın aytıp ketken sebebim men kedimde bar aytıp koyayınbı. 1916 жылкы кыргыз көтөрүшүндө орустарга каршы империясына. Чоң ата мотиватор башчылардын бири болуп пленге түшүп Сибирге айдалып барып келген. Мына азаттык сайтына дейін турат, этирде басып койдум турат. Так что гени бар менде. Менде ошо геним үчүн ровно через 100 жыл айын 2016 жылы мен айтышкет орустарга отуруп барып келдим 5 жылда. Бир экенимди сурасаң, бир сурасам дейсиң. Эчтиге сурабайсың, э? Өлтүр э, эчтиге сурабайт экен. Рахмат айтышың керек да. Молодец. Мурт чечиңди ким келтирдиң? Güya şariattık nike kolgondan giyin. Ayalına cana bardarına şariat milletten dirilgen nafakanı tak aytkanı tam ağaç. Turak cay, giyim geçe, menin kamsız kuluğa milletli. Өлкө гимнин алмаштыруу акыркы күндөрдө коомчулукта дал ушул маселе боюнча кайчы пикирлер айтылып, кызуу талкуу жүрүүдө. Буга байланыштуу кабар агенттиги мамлекет башчысына кайрылып, пикирин укту. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич? Саламатчылык. Учурда мамлекеттик гимнге байланыштуу талкуу жалпыга маалымдоо каражатында да, социалдык тармактарда да кызуу жүрүүдө. Бир бөлүгү башка иш калбай калдыбы? Кереги жок дешсе, бир бөлүгү ооба, чын эле алмаштырып койсо болот дешүүдө. Гимнди өзгөртүш керек деген маселе боюнча сиздин пикирди билсек. Өзгөртүп койсок жакшы эле болот. Жаңылап койсок анын эмнеси жаман. Азыркы гимнибиз 33 жыл мурда азаттыкка чыгып, эгемендүүлүк алган жылдарда жазылган. Мына биз азат болдук, мына биз эгемен өлкө болдук. Кыргыз эли өз тагдырын колуңда алгалай бер деп ошол мезгилде гимн жазгандар кубаныч менен, толкундануу менен жазышкан. Андан бери 33 жыл өттү. Биз мамлекет катары толук калыптандык, дүйнө жүзүнө таанылдык. Эми 100 жыл өтсө да азаттыкка чыктык, эгемен өлкө болдук деп ырдап жүрө беребизби? Ошондуктан эми өз алдынча мамлекет экенибизди, 5000 жылдык тарыхыбыз бар эл экенибизди ырдап, жаштарга, келечек муундарга дух бере турган гимн жазып койсок эмнеге болбосун? Албетте, азыркы гимнибиз дагы унутта калбайт. Биринчи гимнибиз катары архивде тарых болуп кала берет. Тууну оңдоп коёлу дегенде да айрым демагог, популисттер каршы чыгышты эле. Азыркы туубуз жаман болдубу? Мурдагы туудан бир тепки чөйдө болду. Мурдагы туубуздагы күндүн белгиси же күн карама эмес, же пилораманын арасы эмес, түшүнүксүз эле белги болчу. Азыркы тууну көргөн адам дароо эле күндүн нуру экенин түшүнөт, жаркырап турат. Адатта коомчулук кайсыл бир теманы кызуу талкуулап баштаганда саясатчылар дагы четте калбайт. Гимн темасы да саясатчылардын көңүл сыртында калган жок. Алсак Адахан Мадумаров Жогорку Кеңештин төрагасынын гимнди өзгөртүү тууралуу оюн ал өзүнүн пикири эмес деп тарыхка карата чыккынчылык катары баалады. Ушул боюнча комментарий бере аласызбы? Адахан Байкуш алжып калган. Ага көңүл бурбай эле койгула. Ал бүгүн өзүнүн айтканына эртең каршы чыга берет. Учурдагы кырдаалга карата пикирин жана позициясын өзгөртүп кете берген адамдарды мамлекетчил адам деп айтууга болбойт. Андай адамдар өзүмчүл болушат. Мен эле болушум керек, менден башка эч ким эмес дешет. Бир мисал келтирейин. 2009 жылы мен комиссар болуп иштеп турганымда Transparency International эл аралык уюмунун жетекчисин ээрчитип алып, Адахандын кабыл алуусуна баргам. Мурда ал мамлекеттик катчы болуп турган, өлкөнүн эң башкы идеологу эле да.
Алар чыгып кеткенден кийин Адахан мени алып калып, столунун үстүндө жаткан кагаздарды алып мага көргөздү. Кагазда жаңы туу, жаңы кийим, жаңы герб тартылган экен. Туунун өңү көк экен. Мына ушуларды алмаштыруу боюнча маселе көтөрүп жатам. Илгери биздин туубуз көк болгон. Манас атабызда да көк асаба деп айтылат. Ал эми бул герптеги бүркүттү карасаң, балтыры тооктун санындай болуп турат. Бүркүт дегендин балтыры жоон болушу керек деген. Мен ии ооба, туура айтасыз. Өзгөртсөк туура эле болот экен. Желекта жарашыктуу болуп тур. Сиз кыйын адамсыз. Ушунун баарын байкаган деп мактап коюп кете бергем. Анысын унутуп калса керек бечара. Анысын коёлу кече жакын деле курултайсыз өнүгө албайбыз. Курултай бизге аба менен суудай керек деп сүйлөп жүргөн сөзүн бүгүн унутуп калып, курултайга каршы чыгып жүрбөйбү? Эми гимди эртең эле өзгөртө коёлу деген маселе жок. Гимди чыгармачыл адамдар, композиторлор, акындар жазып, элге салыш керек. Көпчүлүк эл колдогон гимди кабыл алсак жаман болбойт. Гимди окуучулардан баштап аксакал, ата-апаларыбызга чейин ырдап турса кандай сонун? Керек болсо той концерттерде ырдалып турса эмнеси жаман? Гимдин мазмуну мамлекетибизди даңазалоо, жарандарыбызды мекенчилдикке, биримдикке, ынтымакка чакыруу, мамлекетибизди төөлүккө сактап калалы деген урандар болуш керек. Өмүр бою эле азаттыкка чыктык деп жүрөбүз. Кытайдын архивдеринде биздин 5000 жылдык тарыхыбыз бар экенин далилдеп турат. Азыр биздин тарыхчылар архивдерин казып, материалдарды алып кыргызча которуп жатышат. Биз эмне үчүн орто кылымдарда мамлекеттүүлүгүбүздү жоготуп алганбыз? Жалаң ушундай бирин-бири көрө албастык кылган, бут тоскон, ичи тар бузуку адамдардын кесепетинен бир кездерде мамлекетибизди жоготуп алганбыз. Эми мына кайрадан мамлекетибизди төптөп бекемдеп алгандан кийин андай пастыкка барып кайрадан мамлекетибизди жоготуп албашыбыз керек. Чыныгы мамлекетчил адам болсоң, бир сөздө, бир позицияда каккан казыктай турушуң керек. Бүгүн бирди сүйлөп, эртең башканы сүйлөгөн бул эркек адамдын иши эмес. Суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн рахмат. Ишиңерге ийгиликтерди каалайм.